Özümdün enem jasagan oşo 50 жылдан да ашык болуш керек. Себиме келген да, сепке келген ошо биринчи. Сепке келип ушундай шырдактардан экөө келген, бирөө аябай мындай жараксыз болуп калды, бирөө ушун шырдакты алып жүрөт. Эстелик катар. Энебиз жасаган сөз аяйсың да, а дегенде такай эле салып жүрдүм партияны. Мындай басылбаган үйгө кичине аяп. Андан кийин анан салып жүрдүм, андан кийин кичине эмесинен кетип баратканда жыйнап антип деп аттым. Бирок бир да көбө түшүргөн жокмун, сактадым өзүм. Даже 55 жылга татыктуу бол, 55 жыл болуп калган болуш керек ушу. Менден мурун эле жасачу эмес беле мурунку. Септерди деген. Кыздарыбызга жасап коелу деп эле, эч акта эле. Анан мага келген эле 50 жыл болду. Тошуна өзүм апам ушундай чырдак жасаган киши болчу. Өзүм жасайм бар. Те эмеге да барып келдик, уставкаларга барып келдик, Швейцарияга бардым. Ташкенттерге кыдырып келдик, Алматыга бардым. Көп жерлерге бардым.